Мен бир адамды жакшы көрөм, турмушка чыккым келет. Ал адам сен сезген сезимдер жок болсо, үмүттөнсө берген болобу? Айтыш керек барып. Эгерде кыз киши бирөөнү жактырып калса, айтыш керек барып. Мен турам, мына ушу турушум ушу меники. Мен турмушка чыккым келет сизге деп айтса, бул айып эмес. Хадича энебиз пайгамбарыбыз алейхисаламдан 15 жаш чоң болгон. Эки жолу күйөөгө тийип, эки күйөөсү тең өлүп, экөөнүн экиден төрт баласы бар эле. Эми Хадича энекебиз эки турмушка чыгып, экөөнүн төрт баласы бар, өзүнөн 15 жаш кичине, эч качан үйлөнбөгөн Мухаммед пайгамбарыбызга өзүнүн досу Майшараны жиберди. Барып айт, мен турмушка чыкканга даярмын, мени алсын деди. Ал дурус, ал жакшы. Адам күрөшөт бактысы үчүн. Ошого качан мени көрөт деп жасанып нары бери өтө бербес деп айтыш керек, айттырыш керек бирөөгө. Мен даяр турам, күйөө келсе кыз даяр деп айтсаң, иштин жарымы бүткөн деп айт. Жарымы мен макулмун деп айт, сен макул болсоң, бүттү баардыгы деп эле бул аракет көрүш керек.